Жалпыңыздарга ассалам алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, амансыздарбы? Бүгүн сиздерге Фрунзенский районунда жайгашкан 104-сериядагы кирпичный үйдөн, туугандар, болгондо да үчүнчү кабатынан эки бөлмөлүү сонун, уютный, туугандар, батир таап койдум. Ушул видеону издеп жүргөндөр, ушундай батир издеп жүргөндөргө жиберебиз. Мына ушундай мен биринчи көрсөткөн жерим, киргенде ушундай сонун конок тосуучу бөлмөсү бар экен. Андан кийин бул жакты бир ката көрсөтүп коеюн. Бул жакта мына ушундай өтө сонун балкону менен уктоочу бөлмөсү дагы жайгашкан экен, туугандар. Фрунзенский район, кирпичный дом, туугандар, мектеп, садик, бала бакча баардыгы жакын. Жөө эле балдарыңыздарды алып барып келсеңиздер болот. Бул үй бетондон курулган эмес, жеке проектте, туугандар, кирпичтен курулган өтө ушундай сонун батир экен. Сиздер эмнени көрсөңүздөр, баардыгы калат. Келип эле ушул спальныйды алып кетишет, андан кийин холодильник кетет, төшөктөр кетет, калган баардыгын буюрса сиздерге белек катары таштап кетебиз. Мына ушундай уютный, өтө сонун батирлердин бирөөсү экен, туугандар. Сатылуучу батирибиз мына ушул 104-сериядагы индивидуальный проектте курулган төрт кабаттуу үйдүн үчүнчү кабатында жайгашкан, Фрунзенский районунда. Ориентирди мына Нейрон клиникасынан алсаңыздар болот. Бул жакта Эвет кафеси дагы бар, турецкий кафе. Бул жакта, туугандар, мына Ривер Парк турак жайы, шаарыбыздын эң баш көчөлөрүнүн бирөөсү болгон Алымбек датка көчөсү дагы ушул жерде жайгашкан. Бул тарапта, туугандар, Олимп мектеби, Агахан мектеби, Ломоносов мектептери жайгашкан, мамлекеттик, частный садиктер, частный клиникалар, мамлекеттик клиникалар жайгашкан. Өтө жакшы, тынч райондордун бирөөсүндө ушул батирибиз үчүнчү кабатта жайгашкан, туугандар. Эшиктин алдында ушундай өтө сонун унаа токтотуу жайлары кеңири экен. Андан кийин тынч, жакшы үйлөрдүн бирөөсү. Туугандар, бисмилля деп башкы эшиктен кирип келгенде мына ушундай эки эшиктүү биздин батирибиз. Биринчи эшигибиз брондолгон, экинчи эшигибиз жыгач. Ушундай узун прихожкасы тосуп алат. Кайталап кетемин, туугандар, 104-сериядагы үйлөр кирпичтен салынган, бетон эмес, өтө жылуу болот кышында, отопление өтө сонун иштейт бул жакта. Бул тарапта конок тосуучу бөлмөсү, анын ичинде уктоочу бөлмөсү жайгашкан. Чыгыш жакты карап турат. Эртең менен сонун болуп бул жака күн тиет, түштөн кийин бул жак салкын болот. Бул жакта мына раздельный санузел эки башка, бул жакта ажатканасы. Мына көрсөтөйүн сиздерге, эч кандай көгөргөн нерселери жок, таптаза, өтө жакшы батирлердин бирөөсү экен. Бул тарапта болсо, туугандар, бул тарапта мына ушундай жуунуп тарануучу бөлмөсү, ушундай ваннасы менен. Туугандар, эмне көрсөңүздөр, баардыгын сиздерге таштап кетебиз. Бул тарапка келсек, ушундай атмосферасы жакшы болгон уютный кухнясы тосуп алат экен. Билесиздер, эски үйлөрдө кухнясы ушундай өтө сонун болот. Бул жактын атмосферасы бөлөк да. Кол жуучу зонасы, андан кийин газ плитасы, бул тарапта болсо мына ушундай вытяжкасы дагы жайгашкан. Сырт тарапты көрсөтө турган болсом, ушундай унаа токтотуучу жайлары кеңири, тынч райондордун бирөөсү ушундай, туугандар. Ошо холодильник кетет, спальный кетет, калган баардыгын сиздерге таштап кетебиз. Келип эле зубной щеткаңыздарды көтөрүп келип жашай бересиздер. Туугандар, баасы өтө срочно 56 000 долларга бааланып жатат, дагы бир аз кеми болот, чала бересиздер.